Минском районном суде продолжается судебный процесс в отношении Албека Ибраимова, Куаныча Кулматова и других, так сказать, людей, которые менее известны, но обвиняются тоже по тяжелым статьям. Опять мы видим столпотворение. Пойдемте, наверное, вперед мы пройдем. Konflikt etmeyin, sadar etmeyin, провокация var. Bu balkonda жұмысшы var yani. Bunlar geçin etmeyin. Ушуну айтам, хотя бы ойлоп койгойбуз силер. Çok yorduk mu biz? Niçin İsmail da? Emde gibi işte. Ya. Emine biz de turabız. O şolur devamlı. Kimdi? Balasın. Balasın demedi. Aleyküm balası. Balası? Давай сейчас заведут, потом зайдешь. Тут мы Все хорошо, хорошо. А bizim neye girmeyiz? Ya halk gidince Türk turlar çizin hava. Beş minut gözü taşmayıp Türk turlar çizmeyi teyin etalar. Uçuraş olalım. Göz gör olası. Başka soğuk koyayım. Жөнөлүп хатип, жөнөлүп учурашабыз, ну, качып кетесиз. Biraz çekesin. Пресса өткөтсөк болобу, я сотко? Прессу. Сейчас пропустим, сейчас они зайдут. Бит bilgisini arayın etesine. Ertelesese bunu. Ya biz seçmez. Met özün açmaya batırma bir 5 minut uçuraş olalım bu düşün. Ну, как всегда, ситуация обостренная, люди на нервах, понять можно, между родственниками даже стычки происходят, между разными обвиняемыми родственниками. Но сейчас заводят, как мы видим, обвиняемых, которые находятся временно под стражей. Ну, надо отметить, что накал уже меньше. Вот заходят. А, вот. Вот Албек Ибраимов. Вот мы видели Албека Ибраимова. Все, люди поздоровались, успокоились. Bizde girip ketelim. Kanalista. Az giresin yere. Az gel. Girelim сейчас. Жоқ, таңа жоқ. Я. Камера Жоқ, камера болбойт. Так, бесполезно тогда. Сот башталган чейин кирип анан чыкпайлы камерами. Сейчас они... До суда войдем и потом мы выйдем, да. Сейчас подождите, они зайдут, посудим. Хотели поговорить с адвокатами пока. Сейчас подождите. Сотко чейин болот да. Кирип чыгам. Башталганда болбойт да. Бар кирит да. Talay. Beri. Кулматов кирип чыкты. Кирели. Кулмат қалды, ете қалды. Да, бір қалды. Да, вот он. Мы же сказали, не махать. Андай болбойт, махать етпейді. Мыналарға да сөз тиіспейді. Все, да? Сказали же до начала процесса. Чок, да, бар, да, сейчас. Еще один. Еще, а потом зайдем просто, да, до начала процесса, потом выйдем. А вот. Здравствуйте. Мы успеем пару слов? Конечно. Как идет процесс? Мы долгое время... Но пока идет без изменений в лучшую сторону. Почему? Потому что ни один процесс не обходится без нарушений. К сожалению, я констатирую этот факт. Почему? Потому что если бы закончились нарушения, то
то и Кулматов, и Ибраимов, и остальные вышли бы из-под стражи, это во-первых. И тогда была бы какая-то определенная надежда на то, что правосудие действительно будет тем правосудием, о котором мы знаем. А сейчас, к сожалению, мы пытаемся добиться справедливости, обоснованности, законности в рассмотрении именно этого дела. По существу вы уже начали рассматривать? Нет. Вот сегодня я намерен заявлять ходатайство о изменении меры пресечения, по крайней мере, моим подзащитным. Почему? Потому что на это есть веские основания. Опять же, если говорить о Кулматове, то уже год, 5 июня, уже год, как он находится под стражей. А в соответствии с законодательством, которое действовало до вступления нового закона, уголовно-процессуального, уголовного, срок пребывания под стражей ограничивался одним годом. Соответственно, он распространяется на Кулматова. В отношении Ибраимова уже 19 июля то же самое будет. Он будет пребывать под стражей уже тоже год. Но, кроме того, нет никаких законных оснований удерживать их под стражей. Вот это только что касается меры пресечения. А то, что дело сфабриковано, я говорил, говорю и буду говорить. О мере пресечения. Год это прописано где-то о том, что после нахождения в СИЗО во время рассмотрения процесса он должен выйти на суд? Значит, это прописано в старом уголовно-процессуальном кодексе, но он распространяется именно на Кулматова в данном случае. Почему? Потому что если изменения каким-то образом в худшую сторону влияют, то закон применяется старый, в отношении Кулматова. То есть ухудшение не допускается. Но это же еще форма определенного давления для того, чтобы выявить какие-то дополнительные показания и оказывать давление, да, то, что он находится под стражей. Именно касательно его дела. Я думаю, это устрашение. Устрашение, не давление уже, потому что о давлении мы не можем говорить сейчас. Оно уже закончилось. Может быть, первоначально это было давление, а сейчас, я считаю, это устрашение. И вот с этим мы должны покончить. До этого какие-то процессы проходили. Вот что вы заметили такого необычного в ходе процесса? Судья тот же остается, да? Правильно? Да. У прокуроров позиция та же самая? К сожалению, и государственное обвинение, и суд ведут себя довольно странно, если можно так сказать. Почему? Потому что судья, который рассматривает процесс, я уже говорил ранее, находится под подозрением по существу в одном из уголовных дел. По разным данным оно прекращено или приостановлено. То есть мы намерены дать запрос в Генеральную прокуратуру о статусе этого уголовного дела в отношении судьи, который ведет этот процесс. В отношении прокуроров, они заняли позицию незаконную, не ту позицию, которую государственное обвинение должно занимать, а позицию, которая обвиняет без всяких на то оснований. Допустим, защита ходатайствует в соответствии с законом о том, чтобы обеспечили определенными нормальными условиями для рассмотрения этого дела. Обвинение не то, что не поддерживает это ходатайство, но и никак не обосновывает свою позицию. То есть она заранее, эта позиция проигрышная и для прокуроров, которые сидят здесь в процессе, и для органов прокуратуры в целом, и для общества в нашей республике. Одним из оснований того, что Салянову нельзя содержать в ВВС, то есть в СИЗО тоже, было то, что у нее несовершеннолетняя дочка, 3 или 4 лет. Я слышал, что и у Кулматова тоже несовершеннолетние дети есть, да? И на этом основании тоже же можно требовать, чтобы его освободили? Обычно это применяется к матерям, к женщинам. Вот к Соляновой это обоснованно применимо. В отношении мужчин здесь, я бы сказал, некоторое гендерное неравенство. Но, да, можно говорить и об этом, что у Кулматова есть малолетняя дочь, и, казалось бы, только даже на основании этого можно говорить, что он не может находиться под стражей. Но, кроме этого, достаточно причин и достаточно нарушений, которые бы подчеркивали, что нельзя было
заключать под стражу, и нельзя сейчас содержать его под стражей. С учетом того, что сейчас суд не перешел к делу по существу и тому, что столько обвиняемых и так затягивается процесс, как вы полагаете, сколько еще будет длиться этот судебный процесс на этом уровне? Вы знаете, вот у меня складывается впечатление, что этот процесс, если вот он таким образом будет идти, он закончится обвинительным приговором, который не будет ни на чем основан. К сожалению, у меня такие предположения. Я считаю, что это решение будет незаконное, это прежде всего. А вот какое оно, политическое или субъективное, тут можно выводы разные делать. Но в данном случае, если судья, председатель Ленинского районного суда, рассматривая это дело, допускает столько нарушений, или все остальные инстанции, как вторая, так и третья инстанция, то есть Бишкекский городской суд, Верховный суд, нарушают закон при рассмотрении разных процедурных вопросов, то можно говорить, что правосудие в отношении Кулматова, Ибраимова и всех участников по этому делу не существует. А как долго продлится процесс? Ну, на мой взгляд, если мы пройдем все процедуры, то он, вряд ли закончится этим летом даже. Скорее всего. Почему? Потому что слишком большое дело, рассматривая каждый отдельный эпизод, все факты и обстоятельства, которые необходимо исследовать, я думаю, что это протянется довольно долго. До сих пор настаиваете на том, что разделили уголовное дело в отношении Албека Ибраимова и Кулматова? Я не то, что настаиваю на разделении, я говорю о том, что их невозможно было соединить. Ну и естественно, чтобы рассмотреть их должным образом, обоснованно, всесторонне и так далее, их нужно рассматривать по отдельности. Последний вопрос. Вот Манаса Арабаева задержали. Это люди говорят о том, что должна быть определенная метка для нынешних судей и кураторов, так называемых, с Белого дома, для того, чтобы нельзя давить на суд. Вы согласны с этим мнением, что это такой прецедент? Вы знаете, я с этим делом знаком исключительно из средств массовой информации, но вот свой такой субъективный вывод я бы сказал так, что вот это задержание настолько, как бы сказать, позднее, если там даже что-то есть, говорит не о том, что это борьба с коррупцией или еще с чем-то, а говорит о том, что это борьба с властью или с людьми, которые были или работали когда-то с другой властью. Еще раз говорю, я не знаю по содержанию это дело, но это уже вызывает очень много вопросов. И еще один вывод, это, наверное, разрушение больше, чем созидание. Спасибо большое. Удачи вам. Благодарю. Попробуем войти. Слесарев, наверное, уже начнут они процесс, да? Кирсак полон процесс? Не, мы хотели до процесса заснять. Потому что, да, там же еще не начался. Судья придет, выйдем. Не могу, честно. Не хотели, ладно. Хотя бы дверь приоткрыть можно и показать нам, да? Вот отсюда, да. Мы видим, что яблоку опять негде упасть. Очень много охраны, Журналистов не допускают, но журналистов же нету там, короче. Имеется в виду без камеры, без записи. Может быть, ты попробуешь зайти с микрофоном? Или все-таки у нас картинки не будет? Картинка нам важна. Я думаю, да. Без картинки это трудно. Давай поговорим. Пойдемте, Талайбаки. Ертеңки митинг бойынша айтып қойсаңыз, ошо бойынша да бир жолу. Кимдер чогулат, максаттары кандай ошол. Эртең биз чыныгы коррупцияга каршы деген лозунгдун астында биздин митинг өтөт. Ага коомдук ишмерлер жана экс-президенттин жаран катары, экс-президент катары катышуусу күтүлүүдө. Биз ал митингде азыркы болуп аткан күрөштү чыныгы күрөш деп эсептебейбиз коррупция менен. Азыркы болуп аткан ушул биздин орусча айтканда соратниктерибиздин абакта жаткандыгы бул конституциялык жана жарандык укуктары бузулуп аткандыгын да белгилейбиз. Биз ошол митингде өзүбүздүн оюбузду азыркы болуп аткан
коррупция менен күрөш жөнүндө өзүбүздүн оюбузду айтабыз. Жана бардык жарандарды чыныгы күрөш, коррупцияга күрөш катары өздөрүнүн ойлорун айтууга келип бизге катышууга мен чакырат элем. Пока ошо. Мен да сурап атышат да, ошол митинг мурун марш менен аяктайт деп айтып келгенсиңер. Анан кийин ошол марш болобу же болбойбу деп ошол боюнча да. Жок, биздин андай оюбуз жок. Ошол жерден биз өзүбүздүн оюбузду айтып, жаран катары ал эми бийликтегилердин жанагы митингтерди болбойт дегени бул болсо Конституциянын 34-чү бир энесине каршы келет. Жанагы борбор калаада калаанын борборунда өткөрүүгө деген. Но бирок биз ошого карабай, биз өзүбүздүн орусча айтканда частный территориябызды өткөрүп атабыз. Андай биздин оюбуз жок. Биз өзүбүздүн коррупция менен чыныгы күрөш жүрбөй жатканын белгилеп, өзүбүздүн оюбузду эртең айтабыз. Митингге келүү боюнча үгүттүү топ жүрбөдү кечээ Амтур камалган, дагы Жомарт камалган болчу. Ал бүгүн да уланабы же ошол үгүт иштери же? Жок, бүгүн ал иштер уланбайт. Себеби деген эми кичине элде мына 2 премьер-министрди камап таштады, каршы сүйлөгөндөрдүн баардыгын камап атат. Ошол эле митингге келем деп уюштуруучулардын баардыгын үйлөрүнө чейин барып, мындайча айтканда силовой блоктордун өкүлдөрү барып, барбагыла, катышпагыла деп баардыгын коркутуп үркүтүп атышат. Бирок биз ойлойбуз, ага карабай биздин кыргыз эли өзүнүн оюн айткан эл. Ошон үчүн ал биздин жөнөкөй жарандар катышып кетет деп мен ишенем. Митинг эртең 8-inde саат 11-де болот. Ооба, саат 11-де башталат. Анан кийин качан бүтөт белгисиз, но саат 11-де башталат. Мурункудай эле форматта болот да. Формат мурункудай эле болот. Баягы 7-муга чейин 17-синде өткөрдүк, андан кийин 7-апрелде өткөрдүк. Ошондой эле форматта болот. Рахмат талай. Пойдемте мы с этих поспрашиваем. Да, бир жолу саламыз берди. Эртең митинг болот экен. Албек Ибраимовду колдогон, Кулматовду колдогон. Келесиңерби? Келебиз, кантип келбейбиз, келебиз. Нааразыбыз өкмөткө. Ушу 1 жылдан бери кармап атат. Эч качан бир жакшы жагын айтпай эле жаман жагын айтып атат. Биз мурун чынында коркконбуз, ушунча жеп ичип алган экен деп. Мына адвокаттан бүт угуп, көрүп, эми нааразычылык пайда болду. Ушунчалык эл башкарып, элге кызмат кылган балдарды камап атат. Эртең барабыз, биз акыйкатты, чындыкты. Сооронбай Жээнбеков силердин балаңарбыз деген, балабыз болбой эле душманыбыз болуп калды. Көрсөк ушуну айтайлы деген, сөзүнө деле сурана алайлы, билем эмне кылганыңды. Балдарыбызды камап атат, ошого нааразыбыз. Албек Ибраимовдун атынан сүйлөгөн адам болот да ошол жерде. Мен мисалы Албек Ибраимовдун жеңесимин. Жеңесимин Албек Ибраимов ак жерден камап атат деп атабыз, саясий куугун. Бу жерде, саясий куугун таза эле ошондой экен. Ишенип калдык. 1 жыл болду биздин ушул жерде жүргөнүбүзгө. 1 жыл болду. Эл чарчаган жокпу аны коргогондо? Чарчабайт, анткени биз бу жерде жалданып келген жокпуз, жалаң бир туугандар келип атат. Бир тууган чарчабайт да. Ошол биздин. Эртең келесиңерби? Келебиз. Калбайбыз такыр. Акыйкатты жетиш керек такта. Бүт эле келебиз. Бүт тууганы, бүт айыл келебиз. Келбегенде каяка барабыз? Биздин истегенибиз акыйкат, ак жеринен балдарыбыз кандай күнөөгө батып атат, кандай болуп атат. Өзүңөр көрүп атасыңар, 1 жылдан бери тиги киши айткандай бир тууган болгондон кийин биз чарчабайбыз. Биз ак жагына чыгышыбыз керек. Мынча болду. Бизге келип Сооронбай Жээнбеков деген сөз сүйлөгөндө мен силердин балаңармын, силердин кулунуңармын деп сүйлөгөн. Кана эми кулуну болсо, баласы болсо, эмне кылып атат? Ойлонуп көрбөйбү өзү деле? Элди кандай эме ичкүйдүлүк кылып атат? Ошол эле Албек Ибраимов да чуркаган болчу да туурабы үгүттөө компаниясы? Ооба, ада чуркаган, биз да чуркаганбыз, баарыбыз чуркаганбыз. Бизге кулун болсо, эметели деп, колдойлу деп. Анан кийин эмне кылып атат мына өзү деле калыс болсун. Кудай карап тургандан кийин биз ак жагын иштешибиз керек, ак жагына чыгышыбыз керек. Болду. Барабыз. Барбай койбойбуз. Биз да барабыз.
Баарыбыз барабыз. Бүт эл деле барат. Чүй облусунда эч нерсе азыр жакшылык боло элек, только жамандык болуп атат. Эч суубуз да жок, баары жок. Эч нерсе Жок болот атабыз. Айылда суу жок, эч жерде. Мен, например, шаардыкмын. Шаарды жакшы эле жакшынакай башкарып жүргөн Ибраимов деген бардык пешеходдордун көпүрөлөрдү салып, баарын оңдоп шаарды, жолдорду ачып, тыгындарды эметип, анан ушул убакта эмне анда соттолбойт. А эми үчүн действительно андай эмете турган болсо, 1 жылдан бери сотко эмне үчүн бүтүрбөйт? Бүтүрбөй, жары жок, жибери жок эле бекер камап турат. Андай действительно күнөөлүү боло турган болсо, мэрге чейин эмне үчүн көтөрүлөт? Аны ошондо деле Жээнбеков тиги администратору болуп иштеп жүргөн ак үйдө. Айтпайт беле, ай бул киши туура эмес иш кылып жүрөт, бул киши коррупционер, койбогула деп. Анда айтпай анан кийин азыр айтканы туура эмес. Рахмат. Барды келди бул эме, бул кылып аткан иштери саясий куугунтук болуп атат. Көрбөйсүңөр мына Атамбаевдин тегерегиндеги кишинин баарын эмне кылып атат? Өзүңөр деле калыс болсоңор, анан кантип анан ич күйбөйт, анан кантип ич күйдүлүк болбойт, анан кантип тирешпейт. Анан балдар менен балдар тирешет, анан илгерки Бакиевдин заманы болуп атат. Бул жерге ошол эти залга Заманы Керейхандын заманы деп илгеркилер айткандай, Бакиевдин эле заманын кылып атат мына. Көрүп атпайсыңар. Ошон үчүн саясий куугунтук деп ушуну айтат. Карапайым эл биз түшүнүп атабыз ушуну. Анан бул өйдө жакта отургандар эмнеге ошону түшүнүшпөйт? Эмне ошону билишпейт? Ошон үчүн акыйкатка чыгып бергиле. залга кирүүгө мүмкүнчүлүк бербейт. Бербей атат. Бербей койду мына кийирбейбиз деп. Жакын туугандарын кийиребиз, билижи деп коет. Биз эмне жакын болгон үчүн келип атабыз да. Жакын болбосок эмнеге келебиз? 1 жылдан бери мына бир баланын ишин карап чыга албай атышат. Бирдеме десе эле баланы чабак, төлөнчүбак, анан 2 ай, анан эмне? Жүрө беребиз балабыз акталып чыкканча. Жүргөнүбүз жүргөн, турганыбыз турган. Рахмат. Люди там стоят тоже. Если мы транслировали первые дни, да, первые судебные заседания, конечно, сторонников было больше. Сейчас это превратилось в рутину, медленно-медленно движется процесс, конечно, уже людей меньше. Да, даже адвокат говорит о том, что с учетом того, что по существу дела даже не начали рассматривать, до конца года как минимум продлится еще раз судебный процесс. Да, люди устали, видимо. Попробуем поговорить спереди вот люди. Нет, я думаю, что не очень люди настроены там говорить. Я думаю, мы можем прерваться на съемке. Да, братья? Ну, вот такая вот ситуация в суде. Мы можем его на улице. По существу пока, к сожалению, дело еще не началось. Мы были месяц назад, и, видимо, как бы сильно дело не продвинулось, затяжной суд, да? Ну, я думаю, да. Да, пойдемте на улицу. Азыр салыстыру. Сіздер кімдердің қолдаушысы? Кулматов Албек ба? Кеш болсын. Это оказывается. Ну вот, мы находимся, я напомню, что в Ленинском районном суде. Здесь в еженедельном формате, в еженедельно проходит судебный процесс, чуть ли не по 2 раза. Но, как мы видим, опять же не пускают прессу туда с камерами. А журналист без камеры телевизионной, там осветить что-то невозможно. Я напомню, что сторонники как Кулматова, Сапара Исакова, так и Албека Ибраимова и других приближенных сторонников, которых власть считает политическими узниками, митинг в их поддержку состоится завтра, и в том числе против коррупции в 11 часов возле форума, здания форума. Хорошо, спасибо, до свидания.